Жогорку соттун төрагасы Замирбек Базарбеков ротацияланган соттордун ишмердүүлүгү жана жашоо шарты менен таанышуу максатында Ош облусуна иш сапары менен барды. Төрага алгач Ош шаардык сотунун иши менен таанышты, анда шаардык соттун эмгек жамааты менен жолугуп, алардын көйгөйлөрүн укту. Муну менен катар архивдик материалдарды электрондоштуруу, ремонтко муктаж болуп турган жайлар сыяктуу бир катар маселелер айтылды. Базарбеков сот тутуму реформаларга муктаж экени көп жылдан бери айтылып келе жаткандыгын белгиледи. Сөздөн ишке өтүү убагы эчак келип жеткендиги коомчулугубуз байма-бай эскертип келген. Ошондуктан реформанын алгачкы 3 кадамы ишке аша баштагандыгын айтты. Ош шаардык сотунда жалпы 23 судья иштейт. Алар Бишкек шаарынан, Чүй, Ысык Көл, Жалал Абад жана Нарын облустарынан ротация жолу менен которулуп келишкен. Азыр ушу Кара Суу райондук сотунда болдук. Өзгөчө ушу Кара Суу райондук сотунда иш ордундарынын шарты жок экен. Өтө оор акыбалда экен. Кудай буйрса ушул азыр жер участкаларында көрүп атабыз, жер тилкесиндеги. Ушул жерге 4 этаж имарат салынып берилет экен. Ал болсо дагы Кудай буйрса ийгиликтер болот деген ойдобуз алдыда. Мындан сырткары баягы көчүп конуп келип атышат, анын да өзүнчө бир көйгөйлөрү бар. Бирок биздин судьяларыбыз, биздин кесиптештерибиз ошонун баардыгына чыдап иштеп жатышыптыр. Албетте мурунку соттордон калган иштер бар, алардын мөөнөттөрү да бар, бирок ошого карабастан аларды дагы ал иштерди дагы өз убагында мөөнөттөрү менен бүткөрүүгө аракет кылып жатышыптыр. Мен айтар элем ушундай шарты жок жерде иштешип, шарты жок имараттарды иштеп атышса дагы иштеп аткан мен ушул кесиптештериме ыраазы болот элем да. Ротацияланып келген судьяларга иштин эң негизги биздин элдин мүдөөсү дагы, мамлекетибиздин, мыйзамыбыздын талабы да ушул. Алар тарабынан мыйзамдуу, негиздүү, адилеттүү чечим кабыл алуу. Мына ошондо гана биз элдин ишенимин арттырган болобуз. Мына ошондо гана биз сот системасын өнүктүргөн болобуз.